Башынан. Урматтуу калайык калк, урматтуу кыргыз элим! Мына жакында, саналуу күндөрдөн кийин Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине депутаттар шайлоо өткөрүлүп атат. Ушул электкө карата биздин президентибиз Садыр Жапаров элдик кайрылуу жасады. Ал өзүнүн кайрылуусунда ушу шайлоду таза өткөрүү маселесин, административдик ресурстарды колдонбоо маселесин, добуштарды сатпоо маселесин элдин алдына койду. Ушул кайрылууда көрсөтүлгөн президентибиздин кайрылуусун мен баардыгыңар ушул кайрылууну колдоого чакырып кетем. Себеби дегенде, мына буга чейинки шайлоолордун баарын көрүп келдик. Ошол административдик ресурстардын колдонушунан, добуштардын сатылышынан мына үч жолу революция болду. Ушу революциянын келип чыгышына да ушу шайлоолор себеп болду. Эми ушул өлкөбүздүн тынчтыгы үчүн, элдин биримдиги үчүн, ынтымагы үчүн, өлкөбүздүн келечеги үчүн баарыңарды шайлоого карата даярдыкта, агитация, үгүт иштеринде ушундай туура эмес жолдорго, мыйзамсыз жолдорго барбоону, айрыкча административдик ресурстарга берилбөөнү, мындан тыш ошо немени, тиги добуштарды сатпоо маселесине өтө көңүл буруп, элибиздин тынчтыгы үчүн, амандыгы үчүн, биримдиги үчүн, ынтымак үчүн, келечек үчүн баарыңарды ушул шайлоону таза өткөрүүгө чакырып кетемин.